Инфраструктура, гидроэнергетика, өндүрүш, туристтик потенциал, Жалал-Абад облусу дал ушул багыттарда ири артыкчылыктарга ээ. Аны колдонуу менен Жалал-Абад өнүгүүнүн таянычы катары экинчи экономикалык түйүнгө айланат. Мы прорабатываем проект создания второго экономического сердца, опорной точки развития центром в городе Жалал-Абад. Биз эми Жалал-Абад облусунун артыкчылыктуу багыттарын колдонуп, ири долбоорлорду ишке ашыралы деп жатабыз. Эгерде Европага терезе жабылса, биз Азиянын дарбазасын ачууга даярбыз. Кыргызстан үч кубаттуу цивилизациянын, Россия аркылуу Европанын миңдеген калкы бар Кытайдын жана Ислам өлкөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан өлкө. Бүгүнкү күндө биз экинчи экономикалык өнүгүү борборун түзүү боюнча долбоорлордун үстүндө иштеп жатабыз. Электр энергиясын өндүрүүнүн 1/3 бөлүгү Жалал-Абад облусуна туура келет. Жакында эле Камбарата 1 ГЭС-нин курулушуна старт берилген. Ага президент катышып, Кыргызстан 30 жыл мурда электр энергиясын экспорттогон өлкө болгонун, азыр тескерисинче аны сатып алып жатканын айткан. Камбарата 1 ГЭС-и салынып бүтсө, Камбарата 2 ГЭС-нин толук иштешине шарт түзүлөт. Мисалы үчүн, Нарын дарыясында бир нече каскад курсак болот. Транзиттик жагынан, логистикалык жагынан өтө мындай ыңгайлуу. Түндүк түштүк жолу жакын карада Балыкчы Карагечи Жалал-Абад темир жолунун түйүнү менен бириктирилет. Бул жалпы өлкө боюнча ири мүмкүнчүлүктөрдү ачат. Биз мына Көгарт өрөнүнө ошол темир жол чоң мындай багы станциясын куруу пландалып атат. Ал жерге азыр 200 гектарды биз даярдап трансформацияга даярдап атабыз. Андан сырткары ошол эле жанына эл аралык аэропорт курулат. Азыр 275 гектар жерди трансформацияга биз даярдап бүтүп калдык. Жалал-Абадта Токен өнөр жайы айыл чарбасын кайра иштетүү жаатында дагы мүмкүнчүлүктөр экенин. Токтоп турган ишканаларды жандандыруу аракети күч. Ага майлы суудагы лампа заводун кайтарып, аны реанимациялоо боюнча 1 миллиард сомго бизнес долбоор бекигендиги мисал. Майлы суу шаарын айтып кетсек, бүгүнкү күндө ал жерде ушу гидроэлектростанция куруу, ошондой эле мындай балыкты өнүктүрүү фермалары, ошондой эле жана айыл чарба тармагындагы биринчи ишкана ачсак болот деп биз бир жаңылбасам 14 инвестициялык долбоор иштеп чыктык. Туризмде өнүктүрүү боюнча дагы чоң артыкчылык бар. Быйыл бир катар эс алуучу жайлардын курулушу башталат. Ал инвесторлорду тартуу менен ишке ашмакчы. Жалал-Абад жана Якыр болуп же бир костяк болуп андан арыда Ош, Баткен баарын тең сүйрөп кеткендей бир туристический зонадагы караганда дагы Жалал-Абад аябай көрүнүштүү, аны өнүгүүгө даяр регион болуп атат. Президенттин Жалал-Абад облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү билдиргендей, Наманган компаниясы менен инвестициялык долбоорлорду ишке ашыруу боюнча сүйлөшүүлөр аяктап калды. Жакынкы күндөрү падыша ата эс алуу жайына 5 жылдыздуу мейманканалар курулуп баштайт. Бактыгүл Султанбек кызы Нуркамиля Асанова, Салатуу 24.